Саламатсыңарбы, балдар! Кутман күнүңөр менен! Бала бакчадагы досторуңарды сагындыңарбы? Келгиле, эрте туралык, бетти колду жууналык, сабактарды окуйлук, болочокту ойлойлук. Бүгүн, балдар, биз силер менен үй жаныбарлары жөнүндө сүйлөшөбүз. Анда табышмакты тапкылачы. Сыр найзадай мүйүзү бар, куйругу узун жаныбар. Сүт берет чакалап, алыс оттойт жакалап. Балдар, бул кайсы жаныбар? Туура айтасыңар, ал чакалап сүт берген бизге уй. Балдар, уйдун баласын эмне деп айтабыз? Кана, ойлонгулачы. Туура айтасыңар, уйдун баласы музоо. Сулуу куйрук, жалы бар, сүтү абдан дарымал, эр жигиттин канаты эмне деген жаныбар? Кана, балдар, ойлонгулачы, бул кайсы жаныбар? Туура айтасыңар, ал жылкы. А жылкынын баласын эмне деп айтабыз? Кана, тапкылачы, батыраак ойлонгула. Кулун дейбиз. Туура айтасыңар, балдар. Дагы бир үй жаныбарын тапкылачы. Достук ишке адалмын, досу болом адамдын. Көрсөм үйдүн мышыгын, көрсөтөмүн кызыгын. Кана, балдар, бул эмне? Туура айтасыңар, ал ит. А иттин баласын эмне деп айтабыз, балдар? Күчүк деп айтабыз. Деле жеткен бышык, бетин улам жышып, чычкан аны көрсө, дароо качат сысып. Айта койчу, бачым, анын аты? Балдар, кана, ойлонгула, эмне? Кана, мышык. Туура айтасыңар. Мышыктын баласын, балдар, мый дейбиз. Чапаны да, тону да жайдыр кыштыр жонунда. Атам жүрөт кайтарып, таягы бар колунда. Балдар, бул эмне? Кайсы үй жаныбары? Туура айтасыңар, ал кой. Койдун баласын, балдар, козу деп айтабыз. Сегиз туягы бар, эгинде чокчо сакалы бар, ээсин сөзсүз койбогон бул кандай жаныбар, балдар? Кана, сакалы бар кайсы жаныбар эле? Ойлонгулачы. Туура айтасыңар, ал эчки. Эчкинин баласын биз улак деп айтабыз. Узун кулак, алаң көз, жырык эрин, агыш төш, коркоктугу жанда жок, дабыш чыкса турбайт эч. Кана, балдар, тапкыла, бул эмне болчу? Албетте, ал коён. Коёндун баласын бөжөк дейбиз. Мына, балдар, булар үй жаныбарлары. Үй жаныбарлары үйдө багылат. Алар адамга абдан пайдалуу. Алардын этин жейбиз, сүтүн ичебиз, аттарды минебиз дегендей. Кана, балдар, азыр санайлы. Бир мышык, эки мышык, бир күчүк, эки күчүк, бир эчки, эки эчки. Анда эмесе, балдар, силерге тапшырма. Бул жердеги үй жаныбарларын өзүңөр санагыла, дагы мага айткыла, айтып бергиле. Ошондой эле бул жердеги үй жаныбарларынын балдарын атап мага айткыла. Ошондой эле бул жердеги аппликациядан мышыкты, коёнду жана күчүктү кесип чаптап мага жөнөткүлө. Анда эмесе, балдар, көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.